бала тәрбиясы тууралуу бир китепти окуп жатканымда ошол китепте ушундай жазып атат. Биз ата энелер ата энелик таалим тарбияны албай туруп ата эне болуп жатабыз деп жазып коюптур. Чындап эле үйлөнөр жашым жетип калды деп үйлөнүп алган жигиттербиз. Үйлөнгөнгө жашың жеткен менен башыбыз жете элек болчу. Боюм жетип калыптыр, күйөөгө чыгайын деп эрге тийип кетти, бирок энеликке даяр эмес болчу. Мына ушул көйгөйлөрдү карап отуруп, балам балалуу болгондо билесин деп бекеринен айтпаган экен деп калабыз. Антан келиңиздер, балам десең баарың ук деген чыгарманы аткарып берейин. Мүмкүн болсо жашылап бир кулак салыңыздар. Жаңы эле бүткөн чыгармамды жалпыңыздарга белек катары тартуулайм. Огуңуздар жана өрнөктүү болуп өзгөлөргө нур болуп мисал болуп туруңуздар. Кедей барың укуда баладан ырым баштайын. Кор болуп жатса жаш балдар көбүшүм жыйнап таштайын. Агаймын атаң энегең айтарга сөзүм даптайын. Балам деп жашап келебиз, тапкандым барын беребиз. Барына шүгүр кылбастан балекет басып кээбирлер баалабайбыз неге биз? Балага бирөө зар заман, бирөөгө бала кор заман. Билимдүүнү тоготпуз, биринен бири зор заман. Бирөөсү байлык дүйнөнү жактап жаткан замана, акчалуунун аябай мактап жаткан замана. Байлык үчүн балекет баштап жаткан замана, байлыгын эмес акчасын көчөгө төрөп бирөөсү байлык дүйнөнү жактап жаткан замана, акчалуунун аябай мактап жаткан замана. Байлык үчүн балекет баштап жаткан замана, байлыгын эмес баласын көчөгө төрөп көр болгур таштап жаткан замана. Эки бала жетет деп кыйналарын элестеп, өз балаңдын алдырба, колуң булгап кан менен аборт кылып салдырба. Кылынган ишке кеч болуп кайгырып азап чекпегин, Кудайдан ашып өзүң чөң рыскысын кантемдеп кудай болуп кетпегин. Жараткан ар бир жандыктын азыгын кошо жараткан, ырыскысын терип жейт ар адам ар кай тараптан. Акылың болсоң эстегин, уяга конгон чымчыкта, жанында тамак жок уктайт, эртеңим кудай берет деп шүгүр деп көңүл тогуктайт. Жашоодо кээ бир эркектер, алар эркек эмес тентектер. Кыз төрөйсүң катын деп, жашоого жок акын деп, ажырашып тындыңар караңгылык доордо. Кыздарды көмгөн тирүүлөй силер да ошондой кылдыңар. Чындыкка карап олтуруп кантип көзүң жаштабайт, канынан бүткөн баласын айбандан антип таштабайт. Момун үчүн кыз багуу хадис айтам караңар, кызың болсоң өкүнбөй бекем болсун араңар. Кызда болсоң ошолор эң мээримдүү балаңар, аял тапты баарыңдын аял менен жетилдик. Ой кызды жакшы баккылаң, алар жаннатыңа кепилдик. Көрсө биз адам көпчүлүк көп кеткен окшойбуз, баланы коюп шылтоолуп байлыкты сүйүп топтойбуз. Өзүңдү билбей заматта өзгөлөрдү соттойбуз. Баладан күндөң алыстап башка жака каттадык, үмүт арткан энелер үйүбүздө жатпадык. Той топурду шылтоолуп түндөсүң үйдө болбодук, чайхана кафе базарга кошулуштуң ойлодук.
баланы қойып банкеттің отырыштың ойлады. Күрорт мо күрорт сейілдеп чет өлкөдің ойнадық. Келседан үйгін үміт жоқ, тарбия менен үгіт жоқ, телефонды қойып одық. Қошына қолың дос менен ұшақташқан атене, баланы қойып пульт менен ұшақташқан атене. Балам жашты ойлыбы бұл өмір өтөт батене. Балаға мерім бербесең, балекет ертең башталат, бұл да чоң бір маселе. Қамок тұрғы қамалып, арағын ічкен дағы бар. Арамдың ічкен атының анда бір құлақ салыңар. Чайпалып тұрған мастығын, денгелі төмін пастығын. Уыл қызын кейіп тіктеген, сен ічкен ошол арақты. Қорыңды тұрған байланып, итке бір алдан ічпеген. Айбандан аны қылбаса, атыны кевін тыңдаса. Тыйыш керек бұл құмды, ічіп чеккен жаш балдар. Ертеге жоқ қылбасын жұртымды. Жұмыстан чарчап аталар, жұмышып көзін жатышат. Тарбия бербей балдарға телефон тұтып жатқанға жүрегім жаман ачышат. Азғыр құшыл интернет, ұрыш кино көп көрдік. Бой бес правил боксты барын көзден өткөрдік. Апалар андан қалавы, таштап салып баланы. Түрк туғандар киносын түменен түгөттік. Үйіліп төшөк жыйналбай үйдін барын жүдөттік. Соска сорғын балаңды сотка менен алдадық. Өзөгін өртіп баланын, қойчың өрнөктү болуң алмады. Эми таяктын эки жагы бар, жакшылары көп, бирок жамандары дагы бар. Хансе да сабак болсунчу, кун коюп кулак салыңар. Бизди көргөн балдардан баарына баян кылайын. Башканы коюп анда бир балдар жака жылайын. Азыр кандай балабыз, айтайынбы караңыз. Бизден алып үлгүнү бирдей экен арабыз. Мен менсинип мектепте ага эжей сыйлабайт. Барат келет жевичет, жаткан жерин жыйнабайт. Билгени жалгыз телефон, бир ишке белин кыйнабайт. Байлыкка баштан мас болду, жамандап жүрүп мынаке. Жаш кезинен керекпи, кедейлерге кас болду. Билектерин өстүрүп, билими бирок пас болду. Улууга урмат кыла албайт, үлүлдөй эптеп жыла албайт. Сөз берип бир иш баштаса, сонуна чейин тура албайт. Ага эжей мындай кой атенеге тил албайт. Қарып кетті кийими, кыйшайып кетті билими. Жолуктурдум душмандай агасы менен инине. Балдарың болсо сойчудай, кыздарың болсо сойкудай. Суранам жаман жаштардан, сактай көр биздин ойгудай. Жашабай жатып жаштарың, жаман илдет баштадың. Кимге жаксын кыйшайып, чегип ичип жатканың. Кимге жаксын жыртыкшым кыйшаңдап жолду басканың. Көргөн билген укканын, булакын баарын ыргылган. Чалама кийгендер жыртыкшымга кошулуп мен кошо жыртылган. Ушундай уят нерселер хайла жок аттин кайгырам чыгып жатат журтумда. Эми кейгенди токтотуп кеп кеңешке келейин. Арман айтпай анда бир акыл пикир берейин. Алты жашар балаңдың алым болсын десеңер. Атақтан кы бүтелге малым болсын десеңер. Азыртадан алымға мамилеңді қылғандай. Адеп менен жүргілің алым менен тұрғандай. Арамдан тамақ бербейлі, алардың тақыр ардынан адепсіз болып келбейлі. Ойыншығын жоғытып, ғилап жатса балаңар. Урушпастан бор ачып, мерім менен қараңар. Ханын ұшыл қайғысы, чоң кешіні жақынын жоғытқанға барабар. Эми бір жылыңдың ойлосоң, егінек емге көп жаса. Уақытында дары бер, суғарып қара таптаза. Жаман чөп чықса жанына, жұлып саланы жақпаса. Он жылыңдың ойлосоң,
Bağ oturguz tek turba. Sabırduu bol bir jılda möme berbedi dep turba. Jüz jılıñdıñ oylosoñ, jaqşına kılıp balañdı. Gözüñdün ağı qaraŋdı, tarbiyalap taptağın. Gözün çoñanıñ ateneñ adaşkan jolğu basbağın. Ayın karatıp tur ul kızın, apasın urup çappağın. Güyöñdü sıylañ ayaldar güydürüp üyde jatpağın. Boş turgan egin talağa, balanın barı oqşoğun. Emneniñ ekse dıykandar oşoluñ urup toptoğun. Jazından ekken eginde, güzünde jıynap alasın. Oşondoy oylop atene, koyçu qaraş kerek balasın. Atene de balanın akısı var ukkula, barın birdey sanayından akılga bekim tutkula. Birincisi balandın, jakşınan ısım tandağın, adaldan berip tamağın cevichkenin gamdağın. Ekincisi balandın, can düynösün güldötkün, jaratkandı tanıtıp kurandıdan üyrötkün. Ek alıp gelse mektepten, eki kulak çoybogun, kantse balan beş alat mınaşının oylogun. Üçüncüsü boy jetse, balandı baktın üylögün, ayalın sağan amanat aldava dep süylögün. Adaş boğun aldı da, Alla bergen jol degin. Baldarına ardayın tatıktuğun ata bol degin. Kızındağı boy jetse, anda kıyıl basın gönülü. Jakşı jergen uzatı ukmuş ötsün ömürü. Oğluna bersen tarbiya, demek tegindi saktap jatkanın. Kızına bersen tarbiya, demek elindi saktap jatkanın. Atenenin barısı, aytkanımdın oylosun. Jumurtkadan kristep, jamandıka joy bolsun. Boy jetkende bul baldar, el karagan jüzübüz jer karatıp koy bolsun. Жазып тактап ырдап койдум достор. Канча да чымчыктын уясы болсо да бузулбасын, үй бүлөлөр бекем болуп, адеп ахлак, бала тарбиясы ошол эле учурда өрнөктүү ата, апа болуу темасында ырдадым. Муну туура түшүнүп кабыл алыңыздар. Жалпыңыздан орозоңуздар кабыл болсун. Урматтуу достор, мен ырдаган ырымды бар акчама сактап коем. Мүмкүн болсо башка достор менен бөлүшүп, үй бүлөлөрдүн бактылуу болушуна жардам берели. Жана эч кайсы ата энени Аллах Таалам перзент дарды менен сынабасын, жана эч кайсы перзентти Аллах Таалам ата энесиз калтырбасын, ата энесиз чоңойтпасын иншалла. Урматтуу достор, жалпыңыздарга терең ыраазычылык билдирем. Рамазан айынын урматына ар бириңиздин дуабызды Аллах Таалам кабыл кылсын, жана ар бириңиздерден өзгөчө суранам. Келиңиздер Рамазанда орозо тутушу тутуп коюп, бирок тилибизди, көзүбүздү, өзүбүздү, кулагыбызды, сөзүбүздү жаман ушак кыйбаттан тыйбайган адамдар да көппүз. Оозуң жебичкенден тыйган менен, бирок оозуңду ушак кыйбаттан тыйбасаң, Рамазандын соолу кайда кетти? Ошондуктан ар бириңиздерди бир гана жебичкенден эмес, а балким бүтүндөй толку бою денебизди дагы орозо тутууга чакырып кетем. Өзгөчө жаштардан суранып кетем. Бүгүнкү күндө телефондун ичинен тыткылап, толтура маалыматты алып аткандай эле, бир адамдын оозун карабай, диний маалыматтарды деле телефондон башкадан алып атасыздар. Ошондуктан бул жаатта да көбүрөөк изденип, көбүрөөк телефон техниканы ыйманыңардын бекем болушуна пайдаланыңыздар. Ыйман ушундай нерсе, кийим сыяктуу. Мунаду сүздө кийген кийимди да эскирип калса, муну улам жууп, тазалап туруш керек, жаңылап туруш керек. Ыйман да кудо ошондой. Жөн эле турса, бул ыйман да эскирип кетет. Аны тазалап, жаңылап, улам көчөтүп туруш керек. Ошондуктан адамдын өзү дене менен рухтан турат. Дене жеген тамактан азыкканат, рух окуп аткан сабактан азыкканат. Ошондуктан ар бир жаштарды телефон тутуп, кино, видео көрүп жата бербей, балким телефонду пайдаланып да ыйманды бекемдегенге түрдүү сабактар, түрдүү видео каналдар аркылуу да ыйманыңарды бекемдеп турууга